Саламатсыздарбы? Кандай угулуп жатат мени? Пикир билдирсеңиздер болот. Азыр биз дагы эл чогулганча Саламатсыздарбы? Саламатчылык, куш убак күнүңүздөр менен. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Анда эфирибизди четинен баштай берсек. Урматтуу биздин катталуучулар, урматтуу достор, биздин бүгүнкү темабыз бул Накталай, электрондук нак эмес жана санарип акча. Сиздер менен мен, Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми биздин эфирибиздин коногу менен тааныштырып кетсем, бул Камчыбек уулу Алтынбек, Улуттук банктын санарип жана финансы технологиялары боюнча бөлүмдүн жетектөөчү адиси. Саламатсызбы, Алтынбек? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Катуураак сүйлөсөңүз да боло берет э. Анда ушу баштай берели. Бүгүнкү күндө баарыбыз эле билип атабыз, жашообузда чындыгында эле нак эмес акча төлөм ролу барган сайын жогорулап жатат. Көп жерде соода саттыкты биз нак эмес акча менен төлөп атабыз. Ошондо муну менен кошо биздин ошо коомубузда санарип акча жана болбосо жана электрондук акча деген түшүнүктөр пайда болду да. Ушул тууралуу кененирээк айтып берсеңиз, биринчи четинен баштайлы э. Электрондук акча деген эмне жана ушул накталай эмес, нак эмес акчадан эмнеси менен айырмаланат, ушуга токтоло кетсеңиз. Рахмат, Асель, суроо бергениңиздерге. Негизинен эле бул акчанын ушул аябай чоң тарыхы бар, пайда болушу жана анын колдонулушу. Анын ичинде көптөгөн убактарда өзү эволюцияга жүрүлөт, биздин технологиялар ар дайым өнүгүп турат. Ошондой эле өзүнүн ар кандай акчалардын мааниси, формасы жана функциялары ар дайым өзгөрүлүп турат. Бул тарапта вот электрондук акчалар пайда болгон учурунда ошо электрондук акчалар нак эмес акчалар менен кичине бир аз айырмалыштары бар. Мунун сыртында дагы санарип сом деген азыркы жаңы вот валюта пайда боло баштады. Эми ар бирине бир токтоло кетсек. Жакшы болот ошондо. Электрондук акча деген эмне да? Бул акчанын электрондук түзүлүшү өзүнүн жанагы телефондордо, смартфондордо же ар кандай бир устройстволордо болот, өзү сакталат жана аны ыңгайлуу түрдө колдонсо болот. Мисалы үчүн, ошол эле жанагы упрощенный идентификация аркылуу идентификация кылып, жанагы тез аранын ичинде өзүнүн аккаунт түзүп колдонсо болот да. Анын ичинде идентификациялоо аркылуу төлөмдөрдү жүргүзсө болот жана анын чектелген идентификациялоо аркылуу лимиттери белгиленген сумманын ичинде дагы жүргүзсө болот да транзакцияларды ар кандай. Ошондо жөнөкөй тил менен айтып кетсек, Алтынбек мырза, мисалы, электрондук акча, мына накталай акчаны баарыбыз билебиз. Мисалы үчүн, коомдук транспортто деле троллейбуска же автобуска түшөмбү, ошол эле карточкадагы акчадан, мисалы, 17 сом төлөйбүз э. Ошондой бул накталай акча деп аталат э, ой, нак эмес акча деп аталат э төлөм. Туура. Электрондук, вот главный моундай, кандай десем, негизги мындай параметрлер, признактар деп коет го орусча, ошо белгилерине токтолуп кетсеңиз. Мына электрондук акча ошо кандай, кантип айырмаласа болот? Бул негизинен мындай белгилей кетсек, электрондук акчалар бул мындайча караганда накталай акчага дагы кирбей калышы мүмкүн, мындайча караганда накталай эмес акчага дагы кирбей калышы мүмкүн. Өзүнүн бир жаңы свойствосу бар. Мындайча караганда, ал мисалы үчүн накталай эмес төлөмдөрдү жүргүзүү үчүн анын основасында обязательно банковский счет болуш керек, банковский эсеп. Ал мындай негизги түрүндө ачылып жана ошого байланыштырылып, жана дистанционный банковский обслуживание деп коет же болбосо жана интернет банкинг, ошол ичинде анын арасында ар кандай коммерциялык приложение аркылуу кирип жана колдонсо болот. Ал эми электрондук акча бул электрондук капчыктардын ичинде болот, ар кандай жанагындай телефондук устройстволордун ичинде, өзүнүн мындай. Мындайча айтканда, санарип цифр. Электрондук капчык деп коет го, ошого да кирет да электрондук акча, ошол киреби? Ооба, электрондук капчык кирет, албетте, ошолордун ичинде. Мисалы үчүн, банк азыркы учурда коммерциялык банк аркылуу гана ушул мындай электрондук акчаны чыгарса болот. Бул статистикага карай кетсек, бул тогуз коммерциялык, беш коммерциялык банк аркылуу жана Кыргызстандын ичинде тогуз жергиликтүү төлөм системалары иштелет да. Анан анын ичинде ушул 6,9 миллион бул ошо электрондук капчыктарды түзөт. Ичинен 2,7 бул идентификацияланган, бул 38,9%-ды түзүп, жана анын жылдан жылга жана айдан айга көбөйүүнүн жана өсүшүнүн себеби ал бир аз мындай ыңгайлуу болгон үчүн. Эгерде нак эмес төлөмдөрдү жүргүзүш үчүн ага обязательно банковский счет керек, ошол аркылуу, мындайча айтканда, подвязка болуш керек. Подвязка болунгандан кийин ошо фундаменталдуу айырмасы ушул жерде болуп калат да, банковский счет аркылуу керек. А нак электрондук акча колдонуш үчүн бул мындай бир аз упрощенный, мындай кичине оңоюраак кылынган ушундай сервис болуп эсептелинет. Азыркы учурда ошо көптөгөн элдер дагы колдонуп башталат. Электрондук акчанын баары эле ача алат да, баардыгы эле? Албетте, өзүнүн эмелери бар, атайын мындай шарттары бар. Ошол приложенияны эметип, көчүрүп алып өзүнүн мобилдик телефонуна жана ушул тандап арасынан, ошол азыркы учурда биз карасак, ошо тогуз төлөм системалары бар экен. Ошо тогуз системанын ушул өзүнүн мындай шарттарына жараша жанагы Apple Store болобу же болбосо башка тармактардан ушу көчүрүп алып, идентификация өтүп упрощенный виде. Демек, электрондук акча бул деген ошо коммерциялык банктар аркылуу, алар менен кызматташуу жолу менен, ошол атайын счет ачуу менен болот экен да. Эми санариптик акчага токтолсок да, ал ошо санарип сомдун электрондук акчадан кандай айырмасы болот? Бул негизи санарип сом, CBDC деп коет, мындайча айтканда, ошол санарип валюталар, Улуттук банктын санарип валюталары. Азыр бул, мындайча айтсак, жаңы термин, жаңы доордогу акчалар. Алардын аябай талкуулоосу жаман азыркы учурда абдан катуу болуп атат. Биз Улуттук банктын ичинде эле эмес, бул башка улуттук банктар арасында. Анын ичинде 130 улуттук банк аябай талкуулоодо. Анын ичинде мындай бир аз алдыга кеткендери дагы бар, кичине, мындайча айтканда, пилот этабына кеткендер. Бул 26 банк, 26 улуттук банктар ошол пилоттук эмесинде. 26 өлкө болуп калат да. Өлкө. 26 улуттук банк болсо. Ошо азыр негизинен бул санарип валютасы, санарип сом деп койсок болот. Бул негизи улуттук банктар аркылуу эле мындай чыгарылуучу жана ушул улуттук банк эмиссия кылынуучу эле акча болуп саналат. Бул кадимкидей эле азыркы акчанын үчүнчү формасы же түрү деп айтсак болот. Мындайча айтканда, азыр накталай жана накталай эмес, анан жанагы ушул санарип болуп атат. Анын ичинде ушул санарип акчалар менен жана электрондук акчалардын дагы кандай айырмачылыгы бар деген көптөгөн талкуулар жүрүп атат. Биздин ошо көрүп, азыр керектөөчүлөргө, ошо колдонуучуларга анан кандай ушул жагдайлары бар, кандай удобстволору бар деген суроолор көп келет. Негизинен айта кетиш керек, ушул ар кандай учурда акчанын эволюциясы болуп турат экен. Санарип технологиялар негизи өнүккөнгө жараша. Анан ушул негизги айырмачылыгы, мисалы үчүн, санарип сомдун өзүнүн, санарип валюта дейли эми азырынча, ошол санарип валюталардын өзүнчө свойстволору бар. Мындайча айтканда, өзүнүн платформасы бар, блокчейн технология деп коет, жаңы доордогу технология распределенного реестра. Анын ичинде ушундай прозрачность, транспарентность, масштабируемость деген ушул көптөгөн ушул эмелери бар, преимуществолору. Ошолор камтылган ичинде блокчейн технология аркылуу. Анан мындай санарип сомдун көптөгөн свойстволору бар, ага караш керек. Мисалы үчүн, ар бир улуттук банк өзүнө жарашыктуу, өзүнүн финансылык мындай рыногуна жарашыктуу, өзүнө ылайыкташтырылган санарип валюталарын чыгара алат да. Бул санарип валюталар көптөгөн мындай маселелерди камтыйт да. Мындайча айтканда, доступ кандай болуш керек, выпуск кандай болуш керек, идентификация кандай өткөрүлүш керек, кибербезопасность деген учурлар бар. Анан жанагындай мындай принцип анонимности деген бар, ушундай жана башка бир ушундай модель, дизайн десек болот. Ошол учурлар дагы мындай технология жагынан караш керек. Анан биз ушул улуттук банк мындай көптөгөн тажрыйбаларды көрүп, башка улуттук банктар кайсыл этапта жүргөнүн жана исследование деп коет, өзүнүн мындай беш этап бар. Международный валютный фонддун мындайча айтканда рекомендациясы боюнча 5P деп коет методология. Ошол беш этапты өтүш керек обязательно. Ошол бул исследование, жанагындай proof of concept деп коет, мындай өзүнүн концепциясы иштелеби, иштелбейби же мындай ыңгайлуу болобу, болбойбу деген. Жана ошол этапты өткөндөн кийин пилот, негизги кийинки этап. Пилотту өткөндөн кийин анан запуск болот полномасштабный. То есть бул бүт этаптарды өтүш үчүн азыр биз, улуттук банк, башка өлкөлөрдү дагы байкап, алардын ичинде биз өзүбүздүн жумуштарыбызды жасап, исследованияларды кылып, өзүнүн концепцияларын текшерип жатабыз ушул көптөгөн иштер. Эми электрондук акчанын айырмасы бул деген электрондук акчалар коммерциялык банк аркылуу агенттер, мисалы үчүн, чыгара алса болот да ошо электрондук акчаларды. Ал эми бул санарип валютасын только центральный банк гана чыгара алса болот. Бул түздөн түз, мисалы үчүн, накталай жана накталай эместин үчүнчү формасы санарип сом болуп даана эсептесек болот да. Мындайча айтканда, мындай суунун агрегаттуу үч формасы болот да: газообразный жана өзүнүн суу, жанагындай эмне деп коет да, лед деп коет го, жанагы муз. Аба. Формасы, аба. Ошол ошондой сыяктуу эле, мисалы үчүн, санарип сомдо кабыл алынса болот анын мындайча. Муну аябай сонун түшүндүрдүңүз да азырчы. Жакшы, мен айтып кетет элем биздин катталуучуларга, биздин көрүүчүлөргө: сиздер түз эфирден суроолорду же пикир калтырсаңыздар болот. Биз сизде бул түз эфирди сиздер үчүн уюштуруп жатабыз. Жана дагы бир жолу кайталап кетер элем: биздин темабыз — электрондук нак эмес жана санарип акча. Анда уланта беребиз. Муну айтканымдын, кайталаганымдын себеби бир аз комментарийлер аз болуп атат да. Демек, көбү жакшы бул жөнүндө кабары азыраактай да. Дагы ушундай суроо да: бүгүнкү күндө көп жерде нак эмес акча төлөмдөр болуп жатат да. Бул кайсы, буну электрондук акчага же санарип акчага кайсынысына көбүрөөк жакындайт, кайсынысына киргизсе болот? Санарип валютасынбы? Жок, нак эмес төлөмдөр болуп атат да азыр бүгүнкү күндөчү. Ушул көрүнүштү кайсыга, электрондукка кошсо болобу же санарипке кошсо болобу? Бул жерден мындайча айтканда, мындай санарип дегени ушул эме да, мындай электрондук жана санарип деген бул мындай технологиянын айырмачылыктары. Негизги мындай ичинен деталдаштыруу каралса, бир аз айырмачылыктар бар. Жанагындай түшүндүрүп кеткендей эле, ушул электрондук акчалардын өзүнүн преимущество, недостатоктор бар, но в основном ушул шарттары. Жанагы безналичный платеж дегендер дагы нак эмес акчалар, алардын өзүнүн шарттары бар. Биз улуттук банк катары биз ушундай өзүбүздүн мындай позициябыз, политикабыз бул бүт инструменттерди жана бүт цифровизацияланган ошол төлөмдөрдү ыңгайлуу кылыш керек жана бүт системалардын жанагындай толук кандуу иштелишин, анын ичинде мындай көз боечулук, алдамчылык болбош үчүн, бесперебойность болбош үчүн мындай өзүбүздүн политикабызды жүргүзөбүз негизи эле. Негизинен айта кетсек, азыркы учурда ушул Кыргызстанда ушул QR код аркылуу мындай интероперабельность дагы аябай абдан жакшы өнүгүп келатат. Карай кетсек, азыр ушул бири бирине которгон аябай оңой болуп калды QR код аркылуу. Бул дагы ошол улуттук банк аркылуу жана ушул банк аралык процессинг борбору менен чогуу ушу иштелип чыккан ушул жакшы, абдан сонун, мындай СНГ боюнча эң биринчиден болуп иштелип чыккан инструмент десек болот. Мындайча айтканда, бул көптөгөн эмени камтыйт өзүнө, технологиялар жана жумуш иштери бар. Мисалы үчүн, аны колдонуш үчүн электрондук акча мындай мобилдик тиркеме аркылуу колдонуп жана төлөм жүргүзсө болот. Бул абдан чоң жумуш, ушул улуттук банк жана банк аралык. Борбордук процессинг центр аркылуу жасалган чоң иш болгон. Күндөн күнгө байкасак болот, анын ушундай тенденциясы, динамикасы абдан көбөйүп келатат. Бүт эле ушул нак эмес болобу же электрондук акча болобу, же болбосо QR код аркылуу болобу, буюрса, санарип акчасы дагы, санарип сому дагы азыр иштелип жатат. Бул санарип сом ушул көптөгөн маселелерди камтыйт. Анын баарын жакшылап изилдеп, башка улуттук банктын эң жанагындай мындай позитивный жактарын жана положительный жактарын карап изилдегенден кийин, ошол биз өзүбүздүн дизайн менен ушул безопасность жагын карап дагы, ошо өнүктүргөнгө жакшы аракет кылып атабыз. Алтынбек мырза, сиз айтып кеттиңиз да, улуттук банк мында санарип сом долбоорун иштеп жатат, ушуну жайылтканга аракет кылып жатат. Жана бул эмне себептен мындай аракет болуп жатат да? Мунун кандай жакшы жактары бар? Ошого токтолуп кетсеңиз, пайдалуу жактарына. Рахмат. Ошол мен негизи эле жанагындай айтып кеткендей эле, ушул ар бир валютанын өзүнүн ушу эпохасы болот экен, өзүнүн эволюциясы болот экен. Анан ал мындайча айтканда, ушул камтыган өзүнүн мындай преимуществолору жана шарттары мындай азыркы заманга мындай жетишпей калат экен. Элдердин өзүнүн убагында мындай убакыт жок болуп калат экен. Мисалы үчүн, бир жака барганга, обязательно идентификация өткөнгө, мисалы үчүн, же болбосо кагаздарды тапшырганга, же болбосо мен ушул бир мындайча айтканда товар сатып алып атам, аны обязательно мен барып текшерип көрүш керек. Анан текшерип көргөндөн кийин ал жака акчаны берем, бергенден кийин мага товарды берет дегендей, ушундай көптөгөн кадамдар бар, шарттар бар. Ал эми ошондой маселелерди чечиш үчүн санарип сом жана өзүнүн платформасы жана блокчейн технология аркылуу киргизилип, азыр жакшы аракеттерди кылып жатабыз. Ошондой маселелерди чечиш үчүн үйдө отуруп мен бир товарды көрүп, ошол блокчейн санарип сом аркылуу, мисалы үчүн, товарды заказ бердим жана ушул смарт контракт деп коебуз, смарт контракт кылып эле мен товарды көрдүм, заказ бердим, акча төлөндү. Ошолдо мен товар жеткенге, мисалы үчүн, мындай уверен болушум керек да, балким мени мындай бир аз алдап кетет. Ишеничиңиз. Ишенич жагын дагы жакшы камтыйт. Ошол жактан, мисалы үчүн, мен блокчейн системасы, бул өзү платформасында акчаны алып алат өзүнүн системасына. Анан отправитель деп коет жана товар жөнөтүүчү. Товар жөнөткөндөн кийин жанагы получатель акча алдым, то есть товарды алдым деп кликать эткенден кийин, мындай өзүнүн счетунда уже алынган платформага акчасы автоматический перечисление болуп калат да жөнөтүүчүгө. То есть бул бир гана мындай шарттары, бир гана преимуществолору жана смарт контракт деп коюп атпайбызбы. Бирок мунун башка шарттары дагы бар, башка, мындайча айтканда, ыңгайлуу жерлери дагы бар. Санарип сомду мындай оффлайн платеж, мисалы үчүн, азыркы биздеги алыскы аймактарда интернет, мындайча айтканда, проблемалар бар, интернет жакшы камсыздалбаган же болбосо орто жолдо кетип баратып интернет мындай стабилдүү эмес же болбосо кээ бир учурларда жок болуп калат. Ошол учурда дагы төлөм жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк берет технология, ошо оффлайн платеж деп коет, интернети жок болсо дагы. Мындан сырткары, прозрачность деп коет, ушундай ар бир Ачык айкындуулук э. Ачык айкындуу ошол. Анткени ушул азыр, мындайча айтканда, мошенничество көбөйүп атпайбы. Ошону аябай ар кайсы жерден алдын ала, мындайча айтканда, карап, жакшы шарттарды түзүш үчүн блокчейн технология бүт транзакциянын историясы менен, то есть мындайча айтканда, полностью участниктер көрүп туруп эметет да. Мындайча айтканда, кандай десем, блоктун ичинен бири бирине ишеничтүү түрүндө транзакция жүргүзсө болот. Анткени блокчейн бул деген ушундай бүт участниктер пока, кандайча айтсам, мындай подтверждение бермейинче жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк болбойт. Бирок бул, албетте, өзүбүздүн улуттук банкка байланыштуу жана өзүбүздүн шарттарына ыңгайлуу кылып, биз мындай башкача proof of authority деп коет, ошол мындай транзакцияны өткөрүү учурунда өзүбүздүн мындай технологияларды колдонуп, өзүбүздөргө ылайыкташтырып, мыйзамдарга жана ушул башка ушул тараптарга жооп бериш үчүн шарттарды түзүп киргизебиз. Мындайча айтканда, мындай рынок деп коет, коммерциялык рынокторго жана башка мындай коммерциялык банктар болобу же мындай финтех компаниялар болобу, аларга дагы көптөгөн шарттар түзүлөт. Аны колдонгонду билиш керек. Анан ушул рыноктор өзүлөрү айтып баштайт, бизге кандай блокчейн система аркылуу жана санарип сом аркылуу колдонуу аркылуу кандай бизге жаңы сервистерди киргизсек болот жана аны кандай өнүктүрсө болот. Кайсыл тарапка кетсек болот деп, мындайча айтканда, өзүнүн рыноктун өзүнүн мындай эмеси башталат, востребованность. Ошого жарашыктуу биз дагы ошол караштырып кадам. Рахмат, Алтынбек. Анда азыр болсо убакытты ушу биздин катталуучулардын суроолоруна берсек. Айгүл, 5652: алыс барбай эле жакынкы РФте ширеңке сатып алышса да, нак эмес түрдө алышат. Бизде качан нак эмес эсептешүү кеңири тарайт? Ушундай суроо келиптир. Негизинен мындай карап кетиш керек. Азыркы динамика жана көбөйүп аткан мына, мисалы үчүн, ошол эле электрондук акчаны карасак, өзүнүн динамикасы мындай мурдагы жылга салыштырмалуу, мисалы үчүн, ошо электрондук капчыктар аркылуу төлөм жүргүзгөнү, бул, мисалы үчүн, 43%га көбөйдү, 8,8 миллиард сом болуп түзүп. Бул эмне дегенди көрсөтөт? Бул тенденция 50%га чейин жыл сайын көтөрүлүп турат. Демек, биз, мындайча айтканда, нак эмес төлөм акча жүргүзүү инструменттери жакшы колдонуп келатканын белгилейт. Башка мындай безналичный платеж дагы көбөйүп атканын байкасак болот. Мындайча, мен дагы байкап атам, QR код аркылуу көп колдонушуп атышат, монеталар азайып, мисалы үчүн, мындайча айтканда, ошол безналичный, анткени удобный да, көп эле колдонуп атат. Тенденция жакшы эле болуп атат, менин оюмча. Мисалы үчүн, биз коомдук транспортто дагы нак эмес 17 сом төлөсөк, нак болсо 20 сом. Бул дагы бир нак эмес төлөмгө мотивация деп коет да көбүрөөк. Дагы бир суроо. Айзат, 1416М: саламатсыздарбы, алтын боюнча сурайын дегем, куюлган алтын баалары да боюнча айтып кетсеңиз. Айзат айым, биз бул боюнча, алтын куймалар боюнча буга чейин сүйлөшкөнбүз, монеталар боюнча сүйлөшкөнбүз. Биздин өткөн жумадагы түз эфирди карасаңыз болот. Дагы бизде бир суроо бар. Дагы бир биздин катталуучубуз мындай суроо узатыптыр: нак эмес эсептешүү көбөйгөнү жакшы, бирок анын натыйжасында акчага алданган шылуундар да көбөйдү го. Айтсаңыз, алардан коргонуу үчүн эмнени билиш керек? Мүмкүн, ошол эле санарип сомду колдонуудабы же электрондук акчаны колдонуудабы? Ошо бул мындай коопсуз болуп саналабы? Албетте, ушул биз улуттук банк аркылуу ар бир санарип болобу же нак эмес болобу төлөмдөр жүргүзүүндө өзүбүздүн мыйзамдарыбыз бар жана ошол колдонуучулар, жанагындай коммерциялык банктар жана финтех организациялар, платежный организациялар ушул өзүнүн мындай биздин нормативно правовой акттарга жооп бериш шарттары бар. Бизге ага атайын мындай требованияларды түзгөнбүз. Бирок ага карабастан ушул байкалып атат, анда санда ушундай алдамчылыктар болуп кетет экен. Бирок мындайча айтканда, процентный соотношение карасак, ал ушул ноль бүтүн бир нече болуп калат, мындай абдан төмөн эле. Демек, ушул кээ учурунда бул эми бул финансылык сабатсыздык болуп калып атат элдердин, бир аз өзүнүн мындай жеке персоналдык информацияларын үчүнчү тарапка берүү болуп калып атат. Мындайча айтканда, чуть социальная безответственность болуп калып атат да. Ошол жакты мындай көп маани буруш керек. Анан үчүнчү тараптарга персональный информация бербей жана бирөө чалса, аларга ушул дополнительный информация бербей, мындайча айтканда, ушундай ар кандай мошенничестводун жолун оңойтпош керек да. То есть негизинен мындай технологиялар максималдуу түрүндө удобный кылынган да, анткени ушул үйдө отуруп эле ошо төлөмдөрдү жүргүзсө болот же болбосо товарларды сатып алса болот. Бирок бир гана мындай өзүнүн эмелери бар, шарттары: персональный информацияларды сактоо жана ошол үчүнчү тарапка киргизбей жана подозрительный сайттардын ичине кирип, өзүнүн, мындайча айтканда, пин код же башка маалыматтарын салып, фишинговый операциялар болуп калып атат. Бул эми бир аз кичине элдин дагы өзүнүн мындай аракет кылыш керек да, ушул керектүү учур болгондо эле колдонупчу, мындай кандайча. Демек, технология өнүккөн сайын технологияны да билүү дагы, жоопкерчилиги дагы жогорулайт экен. Биз ошонун баарын билип, ошол эле санарип сом болобу, көбүрөөк кызыгуу жаратып, ошол менен колдонушубуз керек экен. Анда, Алтынбек мырза, эфирибизди биз азыр расмий тилде улантсак, биздин орус тилдүү көрүүчүлөрүбүз үчүн. Бирок айтып кетет элем биздин катталуучуларга: сиз каалаган тилде, сизге ыңгайлуу тилде өзүңүздүн суроолоруңузду узатсаңыз болот. Орус тилде болсо, орус тилде жооп беребиз, кыргыз тилинде узатсаңыз, кыргыз тилинде жооп беребиз. Здравствуйте, уважаемые подписчики! Мы продолжаем свой эфир на русском языке, и тема нашего эфира звучит: электронные безналичные и цифровые деньги. С вами я, Асель Акматалиева, я являюсь специалистом отдела по связям с общественностью Национального банка. Разрешите представить нашего гостя. Это ведущий специалист отдела по цифровым и финансовым технологиям Национального банка Камчыбек уулу Алтынбек. Алтынбек, здравствуйте еще Добрый раз. день. И давайте, наверное, по порядку начнем, да? Что такое электронные деньги? Вы можете погромче или, может, чуть-чуть телефон к себе подвинете, чтобы звук звучал погромче. Хорошо, спасибо. Так, ну, электронные деньги, вообще он представляет собой денежную стоимость, которая хранится на электронном устройстве, программно-техническом устройстве или же вот на телефонах, которые вот открывают пользователи в своих электронных кошельках. Если посмотреть вот на динамику в целом, то вот на статистику, то на данный момент у нас электронные деньги за первое полугодие выпускались пяти коммерческими банками, то есть это функционировало из них 9 локальных систем расчетов. Мы также видим значительный рост по динамике роста платежей с использованием электронных денег. То есть мы видим, что, в принципе, как бы общее количество электронных кошельков за последнее время увеличилось на 2,5% по сравнению с первым кварталом. У нас просто такая статистика подводится. И составляет 6,9 миллионов, из которых 2,7 миллионов – это идентифицированные кошельки. Также, если сравнивать с аналогичным периодом прошлого года, то также видим, что у нас наблюдается большой объем увеличения вот использованием электронных платежей, транзакций, платежи на вот 43% мы видим на вот переводы между электронными кошельками. Также у нас электронные кошельки используются по погашению электронных денег, но вот по нему идет сокращение на 6,9%. Ну и в целом как бы видим, что общую тенденцию на рост объема операций по оплате товаров и услуг с использованием электронных денег на 46% по сравнению, да, с прошлым годом. А вот, Алтынбек, перечислите, пожалуйста, основные признаки электронных денег, а по каким признакам можно, так как это явление новое, и не все наши зрители знают, да, что такое электронные деньги, и путаются с безналичными деньгами, да? Вот основные признаки, пожалуйста. Вообще, если посмотреть на историю, то мы видим, что в каждое время деньги имеют свои какие-то вот свойства, возможности, оно эволюционируется со временем. Электронные деньги тоже в свое время эволюционировались, и они появились наряду с тем, что вот населению нужно было вот очень быстрый доступ к, вот, так скажем, к платежам за товары и услуги, в связи с чем они вот появились. То есть это в упрощенном виде. А вообще до этого у нас был безналичный платежи. Что такое безналичные платежи? Это платежи, то есть платежи, в основе которых лежит именно банковский счет, подвязка к банковскому счету. То есть любой гражданин или пользователь при использовании безналичного платежа обязательно приложение или же вот интернет-банкинг должен был быть его аккаунт или расчетный счет подвязан к банковскому счету. То есть это основа. А у нас с использованием электронных денег это немножко другая история. То есть, несмотря на то, что электронные деньги могут использовать, выпускаются коммерческими банками, то они имеют право, то есть другие организации, финтех-организации, заключать агентские договора и также использовать именно электронные деньги, но по всем расчетам в итоге как бы несет ответственность коммерческий банк за вот именно проведение окончательности и так далее. То есть, если посмотреть вот основные различия между электронными деньгами и безналичными, то электронные деньги, они как раз-таки могут быть и не подвязаны к своим банковским счетам, картам. Вот, и, соответственно, как бы легкий, удобный способ для использования, можно быстро скачать и удобно использовать по своей нужде. И вопрос по поводу цифровых денег. В чем отличие от электронных? Цифровые деньги, так называемые CBDC, это вот цифровые валюты центральных банков, очень актуальная тема за последние годы. Ну, то есть они сейчас изучаются во всем мире почти, то есть в 130 странах на самом деле очень активно изучается именно возможность внедрения и реализации цифровых денег. в своих странах. Цифровые валюты центральных банков сейчас многими странами изучается и находится на разных стадиях. То есть мы видим, что на этапе исследования сейчас находится свыше 100, точнее 115 стран. Это вот у нас есть специальный трекер в интернет-сайте, CBDC трекер, который называется, все могут зайти и посмотреть. Из них на Proof of Concept находится 29 стран. Что такое Proof of Concept? То есть это вот именно модель, которую пытается создать Центральный банк для того, чтобы в последующем его реализовать. Но прежде чем его реализовать, нужно проверить его на жизнеспособность. Каждый центральный банк по своему усмотрению и нужде создает свои механизмы, свои какие-то транзакционные модели и дизайны, которые нужно проверить на жизнеспособность. Вот как раз-таки на этапе вот данного этапа Proof of Concept находится 29 стран. Из них на этапе пилот, то есть после проведения всех Proof of Concept, когда они уже поняли, переходит, у нас наступает этап пилота, где уже непосредственно в ограниченной среде с использованием одного или более участников. Участники могут быть разные: коммерческие банки, финтех-компании или же какие-то вот министерства и ведомства по своему усмотрению, каждый центральный банк. И путем использования их каких-то настроек, интеграции проводит свои пилотные работы. Вот на данном этапе, на этапе пилота находится у нас 26 стран по миру, да, мы сейчас разговариваем. Ну и, конечно же, есть страны, которые вот говорят, что они уже как будто запустили, вот это четыре страны на самом деле, которые говорят, что действительно мы запустили. То есть, А какие ну, это страны? Запущенные страны, это в основном, получается, сейчас я вам скажу, это вот Багамские острова, где они говорят, вот Нигерия, ну и у нас сейчас так. Да, ну, еще, наверное, да? Да, еще пару стран. А когда вот вообще Кыргызстан планирует пилотный проект запустить? Есть пока вот такие наработки или пока еще? Да, мы вот со своей стороны, вот Национальный банк активно тоже изучает возможность внедрения цифровых валют, мы его называем цифровой сом. Вот, соответственно, мы очень следим за мировой тенденцией в мире, как это все происходит. Каждый день, каждую неделю публикуются разные отчеты разных международных организаций, в том числе BIS, Всемирный банк, а также МВФ, которые по своей структуре, по своему усмотрению, как бы по своей сфере деятельности начинают публиковать свои публикации в зависимости от их преимуществ, недостатков, а также выявления каких-то новых нюансов. И, исходя из этого, можно будет именно как делать свои выводы. Мы, как Национальный банк, стараемся посмотреть на опыт других, смотреть, как они двигаются, стараемся именно быть в тенденции. Также очень много проводим исследовательских работ, читаем все международные отчеты, ну, по мере возможности, которые у нас доступны. Вот со своей вот проектной группы, которая у нас внутри Национального банка создана. А также большинство стран все-таки тоже вот находится на стадии вот изучения и делают свои шаги постепенно для того, чтобы не ошибиться, для того, чтобы понять и принять свои лучшие практики других стран и дабы не допустить те ошибки, которые были совершены во многих странах, не во многих, а вот в некоторых странах. Вот из них, кстати говоря, вот в Нигерии тоже не очень цифровая валюта зашла ввиду того, что там как раз-таки неправильная именно популярность, не слишком была популярна среди населения по использованию. Ну и вот такие моменты тоже бывают. Но, несмотря на это, есть другие страны, то есть в других странах она прекрасно, в принципе, работает. В том же соседних странах, да, в Казахстане, можем посмотреть, там тоже очень активно используется, да, у них там цифровой тенге называют. Ну, то есть мы очень следим за вот нашими соседями, мы смотрим за мировой тенденцией, читаем все международные стандарты, практики, которые можно будет использовать. А вот Национальный банк, да, вот запускает этот проект. А какие плюсы есть? Можете перечислить, что это дает, какие полезные плюсы? Да, то есть как раз-таки вот новые деньги, да, или вот третья форма денег, это вот цифровые валюты, они появляются в связи с потребностью населения. Все более широко и удобно использовать свою валюту. И как раз таки цифровые валюты отвечают тем требованиям, которые бы в данное время многие хотели бы использовать и видеть использованием новых каких-то форм денег, да, к ним можно отнести цифровые валюты центральных банков. То есть он решает очень громадные, хорошие, то есть вопросы и проблемы, которые возникают у населения. Это вот внедрение смарт-контрактов, смарт-контракты, офлайн платежи, то есть прозрачная транзакция, безопасность, возможность использования в больших потоках объема транзакций для того, чтобы не были именно вот платежи не зависали, и причем они были вот такие достоверные, да. В целом, как бы, именно планируется, что именно в Центральном банке будут внедряться цифровые валюты, и, соответственно, мы как раз-таки стараемся именно отвечать по безопасности, по транспарентности, по масштабируемости, по всем канонам, которые необходимо будут применять. Преимущества смарт-контрактов, как я уже говорил, очень много на самом деле. Вот как я уже говорил на вот государственном языке, там может быть такое, что человек захочет сделать какой-то платеж за товар, который ему должен будет доставлен в определенное место за энную сумму. Но при этом отправитель или продавец должен быть уверен в том, что товар, во-первых, за товар, который он отправил, деньги поступят к нему, и плательщик, который желает купить этот товар, должен быть платежеспособным. В данном случае платформа цифрового сома позволяет именно сгенерировать такой контракт, так скажем, смарт-контракт в своей платформе, для того, чтобы изъять ту необходимую сумму у плательщика до момента доставления именно товара получателю. А после именно продавец как раз-таки получает необходимую сумму, за которую они договорились, на свой счет или на свой цифровой кошелек, свои цифровые сомы. Вот А в вот этом один из еще один такой вопрос, да? Мгм. А по поводу рисков, да, если при внедрении цифрового сома, какие риски могут быть, какие неудобства могут вызвать или создать у граждан? На самом деле больше удобств, чем неудобств на самом деле, потому что цифровые валюты, он будет включать в себе свойства наличных и безналичных, то есть брать именно лучшие стороны, положительные стороны от наличного, потому что, да, вот как будто это вот третья форма будет именно оцифровкой наличных, но при этом можно будет его проводить и вот в цифровом формате, в цифровом виде, да, то есть он будет из себя представлять свой токен, в зависимости от модели, да, вот, токен, который можно будет именно передавать и отправлять за товары и услуги. То есть можно сказать, что преимущества и именно как раз таки возможности с использованием цифровых сомов намного больше будет, нежели с использованием обычных же наличных или безналичных. Но они, цифровые сомы, они будут также наряду с обычными двумя формами сосуществовать прекрасно, как вот у нас показывает именно вот отчеты международные, которые мы читаем от организаций, которые занимаются вот именно такими исследовательскими работами среди населения, вообще в целом удобство, по безопасности также смотрят они. То есть именно как раз-таки по безопасности он будет отвечать международным стандартам, в том плане, что оно будет еще безопаснее, чем существующая система, потому что в основе них лежит технология блокчейн, технология распределенного реестра, которая помогает именно видеть поэтапность всех транзакций для того, чтобы быть уверенным, что данные денежные средства или именно поток информации был от той стороны, которая именно подтвердила между участниками, которые могут видеть данную транзакцию. И это немножко так сложная технология, вот я объясняю, да? Но простым языком, если сказать, то что блокчейн-технология позволяет именно проводить более масштабные платежи, избегать посредников, которые могут возникнуть, и быть очень удобными для населения. Также один из преимуществ цифровых валют — это использование офлайн платежей. У нас Это здорово, да, вы очень хорошо вот это объяснили, этот вопрос. И давайте закончим, у нас уже время подходит к концу, вопросом нашего подписчика А. Замирбеков 1985. Можно ли отнести цифровой сом к криптовалюте? Да, это вот замечательный вопрос. Спасибо за такой вопрос. Нет, абсолютно нет. Это вот, можно сказать, это вот разные по своему именно назначению и использованию систему, так можно сказать, да, то есть что такое криптовалюта, да, то есть это валюта, которая никем не контролируется, у них очень, то есть инфляционные моменты непонятные, то есть она может быть варьироваться в курсах, после этого никто не несет ответственности, то есть раз я создал какой-то криптовалютный кошелек или криптовалюту, да, где я использую на какой-то платформе, при потере или же при, так скажем, переводе денежных средств, то есть, в принципе, никто не может отвечать и гарантировать за сохранность. То есть там как-то это все не регулируется, не регламентируется. Ну, то есть у них там свои какие-то свойства есть. А именно цифровые валюты центральных банков, они вот как раз-таки будут выпускаться центральным банком, подтверждение транзакции будет делаться именно центральным банком, и Proof of Authority, да, вот как мы говорим, то, что именно сервер или, так скажем, платформа центрального банка будет отвечать за именно подтверждение транзакции о том, что она является именно верной, и могут осуществлять платежи. Но нужно отметить, что цифровые валюты и криптовалюты имеют вот единую технологию, да? Если мы так скажем, можно ли такой пример? Ну, вот смотрите, это вот все равно, что вот есть машина, у машины есть четыре колеса, есть двери, и так, то есть это вот такие базовые, да, настройки, которые можно использовать. И он должен ехать по дороге. Это мы понимаем. То есть вот это есть криптовалюта. А цифровые суммы, она может быть точно так же иметь вот четыре колеса и двери, но при этом у него другие дороги, у него ограниченное поле, где он может ездить, и свои правила. Да? То есть там не нужно будет выходить за какие-то рамки. Но при этом они используют именно свою единую технологию блокчейн, но строго регламентируется, выпускается едиными центральным банком цифровые валюты, будет являться один к одному, то есть это просто третья форма валюты, то есть, можно сказать, да, другая форма, и оно будет прекрасно сочетаться наряду с наличными, безналичными валютами, которые у нас существуют на данный Спасибо большое, Алтынбек. Я напоминаю, что с нами в эфире был ведущий специалист отдела по цифровым и финансовым технологиям Национального банка Камчыбек уулу Алтынбек. Я благодарю всех наших зрителей, наших подписчиков за то, что они уделили время. Также вы можете комментировать, подписывайтесь на наши странички. Также мы есть на Фейсбуке, на Ютубе, у нас есть телеграм-канал. Ваши комментарии мы ждем под этим видео тоже. Всех мы благодарим, урматтуу биздин катталуучулар, достор. Биз эфирибизди аяктап жатабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатсызбы.